адамдар өзүнүн оюн айтыш керек. Анан бул жерден ушул Жооман Шаршымбеков айткандан кийин ушундай реакция болгон. Бул өзү менин оюмча бул өтө туура эмес көрүнүш. Бирок мунун мен үчүн бир аныктамасы бар да. Анткени буга чейин биздин спортчулар азыркы учурда машыгып жүргөн, ошол эл аралык белештерде чыгып жүргөн жылдыз эч качан ушундай саясий жарандык оюн айткан эмес да. Ошондуктан булар шок болушту. Мамлекет тарап шок болду. Кантип болсун ушундай биз аны каржылап атсак, ал ушундай терс ой айтып атат депчи. Ошон үчүн шок болушту. Бирок менин оюмдай, спортчулар укуктуу сүйлөгөнгө. Анткени так ошол спортчулар жеңгенде ошол желекти алар көтөрөт. Биз сиз менен желекти мындай образдуу катары билебиз да, биздин символ катары билебиз, бирок ал желекти эч качан колдонбойбуз. Биринчиден колдонуш мүмкүнбүз. Бирок ошол спортчулар ар бир мелдештерде ошол желекти көтөрүп чыгат. Демек, ошол адамдар эң биринчи очередь укуктуу да, менин оюмча. Кээбиркилери мен билем айтып атат, мен бул жерден колдойм, бул желекти көтөрөм деп. Алар өзүнүн укугу бар. Жооман Шаршымбеков айтканды, бул шок мен үчүн дагы. Мен күткөн эмесмин мындай чоң жылдыз ушундай ойнойт экен деп. Анткени буга чейин мен билем алардын деле ою болот. Спортчулар деле бизге окшогон жарандар, алардын деле саясий ою, мындай жарандык ойлору бар. Бирок аларды айттырбайт көп учурда. Анткени аларга тиешелүү федерациялар бар, ага тиешелүү мындай жетекчилер бар. Алар көп учур айтат да, сен эми өз ишиңди кыл, машык, Кыргызстан желегин көтөр, Кыргызстандын атын чыгар, бирок саясий жакты айтпай эле кой дейт да. Менин оюмча ошол спортчулар эч качан коркпош керек. Спортчулардын аркасында эл турат. Кече күнү көрдүк, ошо Жооман айткандан кийин ага карата кысым болду. Сөз иретинде жана ошо Камчыбек Ташиев, Орунбеков сүйлөдү, бирок эл ошол убакта эле Жооманга тийбегиле, сөз тийгизбегиле деп айтып чыкты. Демек, ошол спортчулар элдин коргонунда да. Ошондуктан мен спортчуларга айткым келет, эгерде саясий жарандык оюңуздар болсо, эч коркпостон айта бергиле. Эл сиздер менен ар дайым. Анткени сиз деген ошол кыргыз элин көргөзүп, кыргыз элинин намысын коргоп жүрөсүздөр. Демек, сиздин намысыңарды, сиздин оюңуздарды биз коргоого ар дайым дайырбыз деп ошону айтып келет ар дайымчы. Бирок тиге каршы азырынча бирин-сирин эле Жооманга окшогон спортчулар чыгып калып атат. Бирок мен ишенем, Жоомандын ушул прецеденти башка спортчуларга мындай өбөлгө болуп берет. Аларда биз сүйлөсөк болот экен деп, аларга мындай шарт түзүп берет да. Азыркы учурда аз-аздан башташты. Ошо спорт жайындар, спортчулар сүйлөп, мен ойлойм, ушу менен токтобой, спортчулар дагы ошол биздин Кыргызстандын жашоосунан бир гана өзүнүн сферасынан эмес, башка жактагы ойлорун дагы айтып берет деп ойлойм. Кече күнү ошол мен өтө терс бир ойду угуп калдым, ошол Жооман бузуклук кылат деген ой кетти, Данияр Орунбековдончу. Менин оюмча бул ушул сөз өзү бузуклук. Анткени эгерде мамлекет ага жардам берип каржылап атса, ал акчаны мамлекет чөнтөгүнөн алып чыккан жок, ал акчаны мамлекет элден алып атат. Демек, эл Жооманга, спортчуларга дөмөрчү катары турабы? Ошондуктан Жооман биздин оюбузду айтканга да укуктуу, өзүнүн оюн айтканга да укуктуу менин оюмча.